Айбек легодон үй жасады. Ал үчүн 42 даана кичине леголорду колдонду. Андан соң ал дагы 12 кызыл, 14 көк жана 16 сары лего кошуп, үйдүн короосун жасады. Айбек жалпы канча лего колдонду? Мына ушул маселени чыгаруу үчүн мен ар дайым айткандай эле, силер кааласаңар, диаграмма колдонсоңор болот, кааласаңар, сүрөтүн тартып алсаңар болот, а мен бул учурда ушул саногун колдоном. Анда келгиле, суроону дагы да жакшы түшүнүп алалы. Айбек легодон үй жасаптыр, бул түшүнүктүү. Ошол үй үчүн ал үчүн, бул эмне үчүн дегенде, бул жерде бул ал үчүн, бул үй үчүн 42 даана кичине леголорду колдонду. Андан соң ал дагы 12 кызыл, 14 көк жана 16 сары лего кошуп, үйдүн короосун жасады. Анда үй эле эмес, үйдүн короосу да бар экен. Айбек жалпы канча лего колдонду? Келгиле, ушул саногун колдонобуз. Бул саногунда мен бир кесинди алып даярдап койдум. Бул калың, бул жердеги белгилерди мен ондуктарды белгилеп алам. Анда 42 даана лего колдонгон үй үчүн, анда мен бул жерден 40тан баштаймын. 40, 50, 10ду кошсок, бул жер 10, 10ду кошсок, 60, 70 жана 80. Демек, келгиле, бизде болгон сандан баштайбыз. 42 даана легобуз бар, ал үй үчүн кеткен. Анда 42 бул кайсы? Бул бир, эки, бул жер. Демек, 42 даана легобуз бар. Анын үстүнө дагы 12 кызыл лего кошулду. Анда келгиле, санайбыз. Бул жерде бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети, сегиз, тогуз, 10, 11, 12. Анда бул жер. Демек, 42 легого дагы 12 кызыл легону кошкондо, бул жерге туура келди. А бул кайсыл сан? Бул жер 50. 50гө бир, эки, үч, төрт. Демек, бул жер 54, бул сан 54. Демек, 42 легого 12 кызылды кошсок, 54 лего болду жалпы. Бирок бизде көктөр менен сарылар да бар. Анда 14 көк лего кошобуз. Ал үчүн кеттик: бир, эки, үч, төрт, беш, алты. 54кө алтыны кошсок, 60, жети, сегиз, тогуз, 10, 11, 12, 13, 14. Анда бул сан. Демек, 54кө дагы 14тү кошсок, бул жерге келди. 14тү коштук. А бул кайсыл сан? Мына, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68 же болбосо бул жерден санайбыз. 70тен экини алабыз: бир, эки, 69, 68. Эми ушул 68 легобуз болду. Сарыларды кошобуз. Сары 16, сары. Демек, 16 сарыны кошуу үчүн, мына, 68ге экини кошсок, 70, дагы 10ду кошсок, 80, жалпы болуп 12 болду. Дагы төрт калды, анткени 12ге төрттү кошсок, 16 болот. Анда бир, эки, үч, төрт. Анда дал бул аягына келет экен. Демек, 68ге кошобуз 14, 16ны. Анда бул сан, бул кайсыл сан? 81, 82, 83, 84. Демек, Айбек жалпы 84 лего колдонду.